Алыстагы мен мигрант энемин, көңүл чөгүп элим менен биргемин, жараткандын бир өзүнөн суранам, болушсунчу эли журтум тынч аман. Бир тууганым, балдарым бар мекенде, сөздү айтып таба албаймын не дээрге, ак ийилет бирок сынбайт билемин, күнү келет акыйкаттык жеңээрге. О бийлик ээси, май бастыбы көзүңдү, элди ойлобой бийик туттуң өзүңдү, бир туугандар бириксең да тогузуң, бир садырча боло албадың көрдүңбү? Мал, мүлк, байлык, акчаларды топтодуң, манчыркадың, ылдый карап койбодуң, чимкириктер, жеп жутарлар биригип, сыйың менен бир мелистей болбодуң. Мына эл жер үчүн ак иштеген жигиттер, эл күтүнгөн, эл ишенген үмүттөр, жол көрсөтчү, адашпаган, тайбаган, эскилердей элди жерди сатпаган, бириккиле шумкарлар, ала тоосун, ак калпагын, журт уясын барктаган. Чет жерлерге уят болду биздин желек, чектен чыктык, бизге дагы кадыр керек, бандиттерге курал болбо байкай элим, балекетти токтотолу сабыр керек. Сабыр керек, ооба элим сабыр керек, салмактуулук, туруктуулук азыр керек, кузгундарды кустурууга жол берели, кумтөр үчүн күйгөн бизге садыр керек. Садыр керек кыргызыма, садыр керек, санаалардан кутуларбыз садыр себеп, куурчап турган садырды сактайлы биз, Кудайымдан кыргызыма келген белек. Мына ушинтип чыныгы жүз ачылдыбы, кайран акча жөн гана чачылдыбы, кечээк эле биз сени менен деген сөздөр төңкөрүштө көрүнбөй катылдыбы? Мекен үчүн коркпостон жанын берди, мекен үчүн аянбай жашын берди, кайыл болуп тагдырга башын ийип, өлүмгө тике карап жаш жигит кете берди. Агын суудай агылып элим ыйлайт, чындык издеп акыйкат тегин сурайт, ачуу чындык аралаш эми жаман, сатылгандар сазда батып түбүн куурайт. Акча менен акыйкатты айтпагыла, чындык үчүн кырдаалдан качпагыла, алакандай кичине эл болгон соң ойлонгула, өлкөнү сатпагыла. Артынып куса менен сагынычым, ашыгам ичте күйүп жанат жалын, ала тоо кучак жайып тосуп алгын, ата журт бүгүн сага баратамын. Миңдеген чакырымды басып өтүп, мин куса сагынычты таратамын. Мекеним сени сагынгандан эмес, мен сага бир иш менен баратамын. Мезгилден убакытты талашамын, мүнөттө түркүн ойду жаратамын. Мекеним бүгүн сүйүүм менен эмес, мен сага ыйым менен баратамын. Ар тарапка кете электе чачырап, биримдикте бирик кыргыз батыраак, ата журтсуз канчалаган калк жүрөт, калбайлычы биз да ошентип самтырап. Ызы чууну токтотолу таштайлы, ынтымакта жашоо жолун баштайлы, улуу тоонун урпактары уккула, бийлик үчүн ала тоону сатпайлы. Өркүндөй бер Кыргызстаным ыйык менин, жерлерин кооз, тоолоруң бийик сенин, желбиретип эркиндиктин желегин, биримдикте алгалай бер кыргыз элим. Кой терисин жамынган карышкырлар, кооз сүйлөп элди алдап жарыштыңар, бийлик менен байлыкка жетиш үчүн күмөн эмес энеңерди сатышыңар. Кан төгүлүп канча жан курман болду, гүлдөп өспөй мекеним кайра солду, чындык издеп чыркырап чыккан элим, зөөкүрлөрдүн колундагы курал болду. Калың элим, митинг кылбай кайткылачы, 30 жылда ким жыргатты айткылачы, башта айланткан саясатка курал болбой, жараткандан тынчтык сурап жаткылачы. Өмүрүм өтсө да алыс жакта, мекеним ар убак көз алдымда, Кудайым жар болуп сактай көргүн, кыргызымдын түбөлүк жылуу жайын. Бөлөк эл келип суктанчу, баалашып элин мактачу, көзүгүп калган өңдөнөт, о караң күн элиме өзү не болду. Ырыскы терип, дүйнө кезип,
жерибизден оолакпыз бүгүн, жараткандын жазмышынан жылалбайсыздайт бир пендең бүгүн. Буулугуп турам буулугуп, дартымды жазып барака, 2000 сомго алданып, ууланып алган элиме. Ар бир кыргыз жараны, элим деп согот жүрөгү, жерим деп согот жүрөгү, акыйкат менен арамза качан бүтөт согушу. Илгертен калган жомок, алтынга кызыкпа дос, башыңды алып тынат, баш отуң менен киришсең дос. Алтынга кызыкпагын, казууга ашыкпагын, урпактар ырыскысын, жер сандык сактап турсун. Падыша Кудайдын көлөкөсү дечү эле, падышага таш ыргытып оңолбодук эч эле, кайталанып неге жатат окшош тагдыр дагы эле. Алдыга эмес, артка жылыппыз, ар падыша көз жашына калыппыз, бейажал кеткен шейиттер убалына калыппыз. Ойлонгун элим ойлонгун, ыйманга толсун жүрөгүң, кечиримдүү бололу, Кудайым да кечирсин. Качан кыргыз жакшы жашоо жаратабыз, жылдан жылга тарап эле баратабыз, 18ге толбой жашы балдарыбыз, дүйнө кезип азык издеп баратабыз. Качан кыргыз кыйын күндү унутабыз, кытайларга куда болуп баратабыз, колун сурап ким келсе бере берген, элибиз да маңкурт болуп баратабыз. Түркүн түйшүк түгөнбөйт тирүүлүктө, түркү келет түп көтөрүп жерибизди, кыргыздын кымбат кызын арбап алып, Кытай эл кыйтырланып жашап келет. Эр манастай элин сактап, жерин коргоп, баатыр барбы кыргыз элимде, тизгинин тартып, мизин мокотуп, чыган барбы кыргыз жеримде. Караңыздарчы, качан караба, Орусиянын ушул сыяктуу барктуу гезит беттерине чуубуз жарыяланат. Алыста жүргөнүбүз менен ала тообуздагы баш аламандык түн уйкубузду бөлүп, жүрөгүбүздү 100 жерден тилбей анан, кайда жүрсөм да Кыргыз Республикасынын жараны катары келечекке кайдыгер карай албайм. Өлкөбүздүн стабилдүүлүгү бардык кызыкчылыктардан өйдө туруусу зарыл болуп турат. Антпесек, мамлекеттүүлүгүбүздү жоготуп алабыз. Деги эле митингдин жалпы максаты эмне эле? Анан анын нугу канчага бөлүнүп, кай жактарды карай агып кетти деги? Эл мындайды каалаган эмес. 120 мандаттын 90дон ашыгы эки эле партияга тийип калгандыгы үчүн шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгарууну талап кылуу гана максат болгон. Элди пайдаланып, этек жеңинен тарткылап кеткендери айдан ачык эле көрүнүп турбайбы? Туруксуздуулукту алып келүү пландалган иш экен да көрсө, ал эми шайлоо жөн гана шылтоо болмок. Ар кандай бузуку топтордун идеологиясын ээрчигендердин, түрмөдөгү ууруларды чыгарууну көздөгөндөрдүн, трибунада кооз сүйлөп, көмүскөдө көп иштер менен алектенгендерди жактагандардын, мамлекеттик жана муниципалдык кызматтарды көздөп, көзү кызаргандардын оюнчугу боло бербеңиздерчи. Жаштардын атын жамынып алып, өзүнүн репутациясын коргогондордун артында карт карышкырлар турарын унутпасак, ачыгын айтканда туура келет. Иллюстрация деген эмне экенин түшүнгөн, түшүнбөгөнү деле кыйкырыктын так ортосунда. Кресло, мандат үчүн ушунун баары ушул абалга бир гана себеп бар. Ал бийлик талашуу оюну. Элдин эси менен эсептешкен болушканда, Оштун адекваттуу мээрин заматты алып таштай калышып, ордуна кайдагы бир дилентантты кое калышпайт эле. Бул бир эле ачык мисал. Ал эми балапандай балабыздын өлүмүнө кайгырууга биринин да колу да, ою да бошой элек. Андыктан акылман элим, кемеңгер кыргыз калкым, кырдаал мыйзам талаасынан чыгып, абал ит мышык болуп турган учурда, ар бирибиз жарандык бийик позициябызды туу тутуп болду кылалы. Ойду жыйынтыктап келсек, Жапаровдун бошотулушу, анан адилетсиз шайлоонун жокко чыгарылышы гана элдин чыныгы мүдөөсү, а калганы саясаттын сасык оюну, алдын ала даярдалган сценарий. Атамбаевдин чыгышы эң негизсиз, абжебиздин жыты жыттанууда. Негизи өлкөдөгү чуунун башаты ошолор окшойт. Баарын аңдап түшүнүп эле бүттүк. Калкыбыздын кадыры калсын, өлкөбүздүн өздүгү калсын. Жаштар, ээрчиме болбоңуздар.